Эй, адамдар, каалаганым амандык, тынчтык болуп өлкөмдө, болбосо экен жамандык. Эй, эй, адамдар, эй, адамдар, каалаганым жакшылык, тынчтык болуп өлкөмдө, болбосо экен касчылык. Биздин заман нур заман, ушул жыргал күн заман. Ден соолугуң болбосо, бул заманда эң жаман. Ой, ой, адамдар, ой, адамдар, күлүп өмүр сүргүлө, өмүр кургур бир келет, жашоо баркын билгиле. Ой, ой, адамдар, ой, адамдар, каалаганым ден соолук, ден соолугуң болбосо, калдың дей бер кор болуп. Биздин заман нур заман, ушул жыргал күн заман. Ынтымагың болбосо, бул заманда эң жаман. Биздин заман нур заман, ушул жыргал күн заман. Ден соолугуң болбосо, бул заманда эң жаман. Биздин заман нур заман, ушул жыргал күн заман. Ынтымагың болбосо, бул заманда эң жаман. Түндүк түштүк болбойлу, баарыбызга тең заман. Тийсин, сабабы тийсин. Ооба, өзүңүз дагы бир дуба кылып коюңуз неберелериңизге, балдарыңызга. Эми майли, ушу туугандарым ушундай кылып санап келипсиңер, ушул атамга атап берип аткан, ушу атама буйрусун, атама тийсин, окулган куран, окулган паталар ушу атама тийсин, неберелериме тийсин, ушу жакшылыктарда жүрө берели. Силердин дагы ушундай тоюңарга биз дагы баралы, силер да тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун. Бүгүнкү 2024-жылдын аламан улак аш улагындагы аксакалдардын дубасын алып чыктык. Иншалла, бир нече мүнөттөрдөн кийин Ош областы, Кара Суу району, Катта Талдык айыл өкмөтүндөгү Беш Мойнок айыл участогунда чоң аламан улак башталып алдында турат. Балбандар, сиздерге да ийгилик, жалыңыздар бош кетпесин, атыңыздар мүдүрүлбөсүн, чекеңиздер канабасын. Ушул абамдын берип жаткан чоң той улагындагы ар бир сорундар сиздерге насип кылган болсун. Келип таза чаап алып кетиңиздер. Алла ыраазы болсун, аба, тоюңузга рахмат. Улакка барасың. О, барам. Улак чаап атыпсың, элден дуалайын деп, неберелериңе дуалап берейин деп, ошо ниетиңе жет, ошо неберелериңдин өмүрлөрүнө береке берсин, балдарың, кыздарыңдын өмүрлөрүнө береке берсин, өзүңдүн ден соолугуң, тынч болгула, ушулардын жакшылыктарын көргүлө. Мындай дасторконуң жайылып туруп, дайым ушу тойлорго, жакшылыктарга жайылсын. Эмне тилесең, тилегиң кабыл, мурадың асыл болсун, оомадың бере берсин. Кан болбош деген. Сиз сүйлөп коюңуз, эмеке. Эми рахматулла. Ушу тапкан ташканың ушу мындай ак немеге жумшасын. Дайым жакшы болсун, арасаканан тынч бар, тапканың өзүңө насип болсун. Ушу эл катары ойноп күлүп жүрө бергин. Рахмат, таң болбогун. Сиз дагы сүйлөп коюңуз. Тойдун бири көрөт деген ушул. Кудай Таала мынантип өзүнүн тапкан тутканын өзүңө насип этип, атаңдын башын бердиң, балдарды үйлөдүң, кыздарды чыгардың. Мына эми улагын берип атасың. Бул чоң ишка, Кудайдын бүт максат тилегин берген ушуну деп айтат. Ушул өзү негизи болгон. Жакшылык жакшылыкка улана берсин, дайым берген тойлоруң, берген элге берген оокаттарың баары инсандарга санап тийсин. Атаң улак чыгарып жүргенине сага мына. Ошондо бер дедим, унабай койдуң эле, берип атасың, бул рахмат сага. Амин. Чоң рахмат. Дайым тоюн той кыласың. Эми өзүң бир ишиң калды. Ол үчүн ам урушуп талашпайлы, эми ажы бар. Шуну аткарып койсоң, анан сага калпа деп сүйлөшөбүз деп коет. Амин. Амин. Алла кабыл кылсын. Сиз да сүйлөп коюңуз. Дос болосуз. Майла, досум, бүгүн ушу бала чакаңа, тууган уруңа ниет кылган экенсиң, мынтип элден бата дуа алып берейин деп. Жакшы келген адамдын, сага ым санап келген адамдын берген бата дуасы баардыгы кабыл болсун. Дайыма ден соолугуң чың болсун, досум. Тапкан ташканың, кыргыздар тойго көрүүсүн дейт экен, сеники дагы тойго көрүй берсин, досум. Рахмат. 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 Келгениңе. Мындай. Той, той, той башталды, той. Улак чыгып кетти оюн талаасына. Ушул үйдө тойлор болсун. Ауызға беріп атасың, қарақатың бар ғой. Ауышат мен. Аманатым ошол үчүн. Келген, келген. Эй, биз кет. Давай, Болду, болду, токтот, э, портторго чыкпайбыз. Апар, машинага, машинага апар. Айда жүрүп портерге салгыла. Ана эле портерге салгыла. А, портерге салгыла эми. Ана бир дуага эле улактын көз аксакалдар. Ушулар жакшы ниет менен берип атат, да. Эми жакшы ниет менен улак берип атат. Кудай Таала максат тилегин берсин, улак берген адамдардын баардыгы аман болобуз, тынч. Опа, қазіргі. Балдар менен жүрөт. Байгени коюп атат мына машинаны.